Биздин каналга подписаться болуп, видеого лайк басып, акыркы жаңылыктар менен кабардар болуп туруңуз. Камчыбек Ташиевдин артынан аңдып жүргөн белгисиз адамдар ким экени аныкталды. Тоқаев Казакстанда митингдин жол жобосун жеңилдетти. Коомдук жайларда жана унааларда бет кап тагынмагандарга чара көрүлөт. Маркум Элмирбек Иманалиевдин жубайы азыр уулу атасынын сүрөтүн өп, оозуна жегендерин берет. Чоң Алайдагы 20 жылдык бүтүрүүчүлөр 8 миллион сомго медресе куруп жатышат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин каналга жазылып, ой пикириңиздер менен бөлүшүңүздөр. Маркум Элмирбек Иманалиевдин жубайы азыр уулум атасынын сүрөтүн өп, оозуна жегендерин берет. Журналист Динара Чокоева өзүнүн Фейсбуктагы баракчасына ак таңдай акын Элмирбек Иманалиевдин жубайы Нурзат менен курган маегин жазып чыкты. Элмирбек Иманалиевдин эң кеңже 1,5 жашка чыга элек уулу Элхан. Элмирбек байке каза болгондон бери Элханды ойлоп эле жүрөгүм ооруйт. Менин балам экөөнүн аты окшош. Ортолорунда 1-2 айда эле айырма бар. Нурзат жеңе видеосун жөнөтүп жибериптир. Атасынын бөлмөсүнүн оозунда жатат. Күн сайын атасын ошол жерден күт чеккен. Балдар кийимдерин булгап койбосун деп эшигин бекитип койчумун. Элмирбек келгенде ачылчу, ушул эшикке кирчү деп күтүп жатат го. Элмир Элханды өзгөчө жакшы көрдү. Жумуштан келер менен көтөрүп урдап чарчаганына карабай ырдап берчү. Элхан дагы өзгөчө жакшы көрүп атасы келгенде мени карабай кеч келип калса бөлмөсүнүн эшигинде күтүп отурчу. Анан атасына видеого тартып жөнөтүп койсом шашып келчү. Азыр атасынын сүрөтүн өп, оозуна жегендерин берет. Жүрөк тилинет. Ушул баласынын тоюн көрсө эмне арман. Акыркы күндөрү бир башкача жакшынакай болуп калган. Мен тамашалап, сен акыркы күндөрү сулуу жигит болуп кеттиң го десем, сен жакшы карап атпайсыңбы деп күлүп койду эле. Байкушум өлөрүн билген жок. Бирок мен бактылуу экенмин. Ушундай инсандын жубайы болгонума шүгүр кылайынчы деп көзүнө жаш алат деп Чокоева жазган. Булак Назар Ньюс KG. Бишкек шаарында коомдук транспорттар каттай баштады. Эрежеге ылайык коомдук транспортта жүргүнчүлөрдүн баары бет кап кийиши шарт. Бирок бул эреже сакталбай жатканын окурмандарыбыздын бири билдирди. Борбор калаада маршруттук таксилер, троллейбус, автобустар кадимкидей эле каттап жатышат. Бирок мени өкүндүргөнү жүргүнчүлөрдүн жарандык жоопкерчилиги жоктугу. Автобуста, троллейбуста, маршруттук таксилерде жүргүнчүлөрдүн жарымы бет кап кийбей жүрүшөт. Троллейбустарга антисептик коюптур, бирок анысы түгөнүп калыптыр. Ушинтип көңүл кош мамиле кылсак коронавирус кайрадан көбөйөт да, дейт окурманыбыз. Эске сала кетсек, Бишкек шаарында коомдук транспорттар токтотулганына туура 2 ай болгон. Чоң Алайдагы 20 жылдык бүтүрүүчүлөр 8 миллион сомго медресе куруп жатышат. Медресе куруу идеясы 2017-жылы райондогу 1983 жылкы жигиттер ортосунда кеңешилген. Медресе жок болгондуктан баары эле колдошкон. Сметалык баасы 8 миллион сомду түзгөн. 2 кабаттуу медресе 60 орунга ылайыкталды. Ичинде бардык шарты бар. Куруу иштери ошол эле жылы башталган. Жалпы 230 бүтүрүүчү колдон келген акчаны берип жаттык. Классташ кыздар курулуп бүткөн соң төшөк, идишак, килемдерин алып беребиз дешкен. Учурда жуунуучу жай, намазкана, жатакана, ашканасы бар 2 кабаттуу медресенин курулушу аяктап калды. Ачылыш аз эми 5-июнга план кылган элек, бирок кырдаалга жараша өткөрө албай калдык. Бул медресе Ислам университетинин бир филиалы катары болот. Студенттерге диплом бере турган окуу жай болот, деди Абдушүкүр Асанбаев. Мухар Чолпонбаевди акыркы сапарга узатуу зыйнатына өкмөт өкүлдөрү баш болгон 100гө чукул адам катышты. Жерге берүүгө жогорку кеңеш төрагасы Дастанбек Жумабеков, президенттин аппаратынын башчысы Досалы Исаналиев, вице-премьер-министр Акрам Адумаров жана саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикарамов катышкан. Бул тууралуу Супер KG порталына жогорку кеңештин басма сөз кызматынан кабарлашты. Мындан сырткары акыркы сапарга узатуу зыйнатында маркумдун туугандары, достору, кесиптештери болуп жалпы 100гө чукул киши болгон. Чолпонбаев кечээ 24-майда республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында коронавирустан улам каза болгону маалымдалган. Белгилей кетсек, Мухар Чолпонбаев ооруканага 5-майда жаткырылып, ден соолугу начарлагандыктан жандандыруу бөлүмүнө которулган. Кийинчерээк бейтаптуу дарылоо оор өтүп жатканы тууралуу айтылган. Көп өтпөй Мухар Чолпонбаевдин жубайы да коронавирус жуктуруп алганы маалым болуп, анын Бишкек шаарындагы номер 3-үй бүлөлүк медициналык борборунда иштегени айтылган.
Өзбек элчилиги Самарада чегарада калган мигранттар алынып кетпей турганын билдирди. Өзбекстандын Орусиядагы элчилиги Самара областында орус-казак чегарасында топтолуп турган өзбекстандык мигранттар үчүн азырынча автобуста, учакта уюштурулбай турганын билдирди. Элчилик мекендештерин Самарада калып иштей берүүгө чакырды жана облустук бийлик аларга жумушта бере аларын кабарлады. Азаттыктын өзбек кызматы мындай сунушка 20 гана адам көнгөнүн жазды. Расмий маалымат боюнча ушул тушта Самарада чегарада 280дей өзбекстандык мигрант топтолуп турат жана алардын басымдуу бөлүгү коронавирус пандемиясынан улам ишсиз калган. Буга чейин Оренбург облусуна орус-казак чегарасында кыргызстандык жана өзбекстандык жүздөгөн мигранттар топтолгон жана бир канча жума чатырларда жашап, бийликтен мекенине алып кетүүнү талап кылышкан. Соңунда Казакстан чегарасын ачып, алар үчүн автобус жана чартердик каттамдар уюштурулган. Эл көп топтолгон жерлерде, базарларда, соода борборлордо жана коомдук унааларда бет кап тагынбаган жарандарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. 25 майдан тарта экономиканын бир катар тармактарынын ишмердүүлүгү жанданып, шаар ичиндеги коомдук транспорт жүргүнчүлөрдү ташый баштады. Бет капсыз жүргөн жарандардын коронавирус инфекциясын жугузуу тобокелчилиги жогору. Ошондуктан коомдук жайларда бет кап тагынуу боюнча көзөмөлдү күчөтүү зарыл. Бет капсыз жүргөндөргө мыйзам чегинде чара көрүлөт, деп белгиледи биринчи вице-премьер-министр. Бишкек шаарында жаңы ачылган Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиевдин атындагы сейилбакка тоодон түшкөн жапайы вандалдар кол салышты. Бул тууралуу Бишкектин 1-майронунун акиминин орун басары Мавлян Аскарбеков билдирди. Анын айтымында малдан айырмасы жок жапайылар баатыр Чолпонбай Төлөбердиевдин эстелигиндеги тамгаларды атайлап жулуп салышкан. Эстеликтен тышкары балдар аянтчасындагы селкинчектин отургучун жана жаңы коюлган таштаңды урналарды көтөрүп кетишкен. Эки урнаны өрттөп салышкан. Жаңы салынган ажатканын ичине кирип болбойт. Тамгалар атайын бир курч курал менен чыгарылган. Азыркы учурда сейилбакка камералар орнотулду. Алар бир апта ичинде иштей баштайт. Урматтуу шаардын жашоочулары, жалпы элдин мүлкүн талкалоонун кереги жок. Аны калыбына келтирүүгө жана оңдоого акча каражат жана мээнет кетет, дейт Мавлян Аскарбеков. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев наразычылык акцияларын өткөрүүнүн жол жобосун жөнөкөйлүштүргөн мыйзамга кол койду. Бул тууралуу казак басмалары жазып чыкты. Казакстанда тынчтык митингдерин уюштуруунун жана өткөрүүнүн тартиптери мыйзамына казак парламенти өзгөртүүлөрдү киргизген. Эми митинг өткөрүү үчүн акимчиликтердин макулдугу зарыл эмес. Болгону иш-чара тууралуу кабар берип коюу жетиштүү, деп жазылат маалыматта. Белгилей кетсек, Казакстанда кийинки жылдары өкмөткө каршы бир катар наразылык акциялары өттү. Жана ал ондогон адамдын камалышы, көчөгө чыккандардын кууп таратылышы, соттук жараяндар менен аяктады. Булак Nazarnews.org. Буга чейин Камчыбек Ташиевдин артынан аңдып жүргөн белгисиз адамдар тууралуу маалымат таратылган болчу. Алардын ким экени, кандай максатта жүргөндүгү такталып, маселе чечилди. Алар Ташиевдин коопсуздук кызматкерлеринин көзөмөлүнө түшүп калганын, чындыгында мынчалык тыкыр көзөмөл бар экенине оң баа беришкенин айтып, Камчыбек Ташиевдин өзү менен байланышып, ыңгайсыздык үчүн кечирим сурашты. Ошол окуяга байланыштуу айрым мекендештерибиз Камчыбек Ташиев мечиттерде, коомдук жайларда өзү жалгыз жүргөнүнө дайыма күбө болушарын жазып, тынчсыздануусун билдиришкенин көрдүк. Унаасында өзү жалгыз айдап, коопсуздугуна көңүл бурбай жатат деп кабатыр тарткандар да көп болду. Ушул жагдайга байланыштуу төмөнкүлөр билдирилет. Камчыбек Ташиевдин жакшы даярдыктагы профессионал деңгээлде иш алып баруучу коопсуздук кызматкерлери бар. Алар Камчыбек Кыдыршаевичти ар дайым аралыктан байкап, коопсуздугун камсыз кылуу менен алек. Кайсы жерде болбосун тийиштүү аймак жана Камчыбек Ташиевдин айланасы да ошол коопсуздук кызматкерлеринин көзөмөлүндө болот. Унаада жалгыз өзү жүргөнү менен анын жолунун алдында жана арткы аралыкта тийиштүү тараптарда сөзсүз түрдө тийиштүү жеке жансакчылары ар кандай унаалар менен өз милдеттерин аткарышат. Албетте, мунун баары жетиштүү жашыруун талаптардын аткарылышы менен ишке ашырылат. Биринчиден, жараткан Аллах өзү ар кандай жамандыктан сактасын. Камчыбек Ташиевдин коопсуздугунан кыжаалап тарткан жалпы мекендештерибизге ырасчылык билдирилет.
Коронавирус пандемиясына байланыштуу өзгөчө кырдаал учурунда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын 3 кызматкери иштен алынды. Бул тууралуу шаардык милициянын басма сөз катчысы Замир Сыдыков билдирди. Алардын иши министрликтин ички ийгиликтөө кызматы текшерип чыгып, кызматтан бошотууну сунуш кылган. Бул кызматкерлер өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал учурунда кызматтык тартипти бузган, деди Замир Сыдыков. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаал шартында 65 милиция кызматкери коронавирус илдетин жугузуп алган. Коронавирустук пандемия дүйнөдөгү эң бай адамдарга дагы байыраак болууга жардам берди. Акыркы 2 айда алардын жалпы байлыгы 255 миллиард долларга өссү деп Forbes билдирди. Эң көп тапкан Марк Цукерберг 31 миллиард. Басманын маалыматы боюнча 23 марттан 22 майга чейин дүйнөдөгү алдыңкы 25 миллиардер жалпысынан 255 миллиард доллар тапкан. Пандемиядан кийинки 2 айдын ичинде Facebooktун негиздөөчүсү Марк Цукерберг эң көп акча тапкан. Анын байлыгы 31 миллиард долларга көйүп 86 миллиард долларга жеткен. Басылманын маалыматы боюнча Facebook акциялары 22 майда рекордтук деңгээлге жетип, болжол менен 60%га көтөрүлдү. Ошентип Цукерберг бай адамдардын тизмесинде 7-орундан 4-орунга көтөрүлдү. Бүгүн Кыргызстан менен Өзбекстандын чектешкен аймагында очогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Жалал Абад облусунун Сузак районунун Жаркыштак, Сузак айылдарында 3 бал жана Жалал Абад шаарында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Россия президентинин маалымат катчысы Дмитрий Песков коронавирустан сакайып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Эске сала кетсек, ал 12 май күнү коронавирус жуктуруп алганын билдирген. Ошондой эле анын жубайы муз бийчиси Татьяна Навкадан да вирус аныкталган. Песков өзү журналисттерге ооруканадан чыкканын жана азырынча үйдө иштей турганын билдирди.